Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан Бишкек шаарында батирлерди тоноп жүрүшкөн деген шек менен 2 адам колго түшүрүлгөн. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын кызматкерлери издөө кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн оперативдик иш-чаралардын негизинде ушул кылмышка шектүү деген Казакстан Республикасынын жараны Талгат ал өзү Жамбыл облусунда туулган, убактылуу Бишкек шаарында турган, мурда 3 жолу соттолгон. Талгаттын чөнтөктөрдөн бардыгы болуп 5 бөлүк байламдан турган 18 ачкыч табылган. Опер кызматкерлердин айтымында Талгат өтө сак адам болгон, ал тургай өзү жашап турган батирин жанындагы жолдошторуна да көрсөткөн эмес, уюлдук телефонун номерунда жашырып жолдоштору менен өзү гана байланышка чыгып турган. Мындай уруучулук менен кесипчилик жалгыз өзү кылбастыгы аныкталып, аны менен бирге шериги да кармалган. Ал шериги Ысык Көл облусуна караштуу Жетөөгүл районунун тургуну 28 жаштагы Азим аттуу бала болуп чыкты. Азимдин өзүнүн Mazda маркасындагы автоунаасы болгондуктан ал Талгатты автоунаасы менен тартып ачкычтарын тандап отуруп ачкан батирлерден уурдалган буюмдардын бардыгын сатканга жардам берип жүргөн. Талгат берип жүргөн анын иши Талгат батирлерден буюмдарды уурдап жаткан мезгилде ал эшикте сакчы катары милдетин аткарып жүргөн. Ал эми кылмышка шектүүлөр өз күнөөлөрүн моюндарына алышып Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайында. Айтпайлачы эмне кылып кылсан? Кандай кылдың? Жөн квартираларга кирип өлгөчүбүз болду. Эмнелерди алсан? Батканда жашашты. Акча, алтын. Кантип кетсин? Ачыш менен ачып батканда жашаш. Үйүндө эч ким жок, менде информация бар сонун. Мындай эле издеп күндүз эле? Ооба. Канча болду? В основном жалгыз. Таксис бар болчу. Ошол шаар боюнча айдап жүрчү мен. Сен айткан жерге алып барчу. Айтпайлы, кандай болду? Кириңер. Болгон дүйк акча, акча сакча. Акча издедик, акча тапсак, таптык, таппасак кайра кетип калчубуз болду. Эч. Ноутбук дагы эмелер калыптар ошолор алган койсо алар биле калган нерселер эмне кылчу эле сатчу эле кайка сатчу эле Казакстан канча үйгө кирди болжол эле 10-15 үй 10-15 үй болжол менен бул э бирөөнү катар деп жүрүшкөн бирөөнү кимди Талгат деген бала таксист болуп иштейм. Өзүң таксистсиң деп? Ооба. Анан айтып берет, эмне болуп ташып жүрсүң? Такай ташып жүрчү элем? Эми бир жумада бир ушуну чалган сайын ташып жүрчүмүн. Чалат. Эмне кылса эле ал чыкырганда барсын? Таркын болушун эле. Өзү айткан жерине барчу. Ал урдап аткан маалда сен деген жанында туруп настаражып жүрчүсүң. Бир жолу ошондой болгон 29 декабрда. 29 декабрда өткөн экен жылы. Эмне болду эле? Отец жактан бир үйгө кирип, анан мага чалып, могу биринчи подъезда турбайсың деген ошол жакта карап турган. Карап турган эмне алып чыкты аяктан? Аяктан чыгып 3000 сом бердим ага. Акча алып чыгыптыр. Акча алып чыгыптыр. Болгон акчаны алып чыгыптыр жанагы дагы бир нерсе алып чыгыптыр. Алтын алып чыгыптыр бир сапочка. Алтынды эмне кылган? Талминский базар жакка оруп сатканбыз. Ал болгон нерсени бөлүштүрүп саткан. Ооба. Канчадан алган? 1500 сом берген анда алтынды. 1500 сом алган. Бүгүнкү күнү кылмышка шектүүлөрдүн үстүнөн Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 164-бир боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат.